Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы башка бир хадисинде айтат: албетте, бир киши дейт, бир дүйнөнүн, бир малдын, бир байлыктын артына түшүп талап кылса дейт, максаты ошол элден кайырчы болуп, элден суранып калбайын, элге жүгүм түшпөсүн дегендей бир максатта, адалдан ырыскы табайын деп, бир мал багайын, мал карайын, дүйнө топтоюн деп, ошентип жолго түшкөн болсо дейт жана ошол өзүнүн үй бүлөсүнө бир адал ырыскы табайын деп, ниети ошондой болуп, бир малдын, бир байлыктын артына түшкөн болсо дейт жана ошол кошуналарыма бир жакшылык кылайын, ошолорго бир эхсан кылайын, жардам берейин деп, бир базарга түшүп, бир соода кылып, ошондой мал топтой турган болсо дейт, анда ал инсан эртең кыяматта Алла Тааланы ушул 15 күндүк толук толуктурган нурдуу айдай болуп Алланы жолуктурат дейт. Ошондуктан бул адал ырыскы табуу, адал ырыскы менен өзүңүздү, балдарыңызды, үй бүлөңүздү, кала берсе колу кошуналарды адал ырыскы менен жардам берүү, бул ислам диниде бул Алла жолунда жихад кылгандай, Алла жолунда ушундай бир чоң соопко ээ болот экенбиз.